Урматтуу Россияда жана башка чет мамлекеттерде иштеп жүргөн төөлөстүктөр, мен сиздерди төөлөс элинин атынан, баардыгыңыздардын жакындарыңыздын атынан, кала берсе мен өзүмдүн атымдан эртеңки айт күнү менен чын жүрөктөн куттуктаймын, маарек этемин. Алла Таала ушундай касиеттүү күндөрдө кылган баардык жакшылыктарыңыздарды өзү кабыл кылган болсун. Мына биз кабарыбыз бар, ошол жакта жүрүп мусапыр болсо дагы, колуңуздардан келишинче шариятка амал кылып, орозо кармап, таравих намаздар окуп жана башка садайкай фитирлер берип жана башка кайрымдуулук иштерди кылып атасыздар. Албетте, Алла Таала муну көрүп турат. Бул кылган жакшылыктарыңыздардын урматына Алла Таала сиздерге эң биринчиден ден соолук берсин, ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Ушундай кырдаалдардан Алла Таала тез арада оолак кылып, мурдагыдай жашоого тез арада кайтып келишибизди Алла Таала өзү насип кылсын. Кай жерде жүрбөңүздөр, төөлөстүктөр, аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Кылган баардык жакшылыктарыңыздарды Алла Таала кабыл кылсын. Сиздерди биз дайым эстеп, дайым дуада болуп турабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.